Бир туугандар, ушундай болгон курткалардын баардыгы 31, акыркы күн, мына суу дагы, кар дагы өткүзбөйт. 2490 рублдан гана, жетишип калыңыздар мына. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандарым, саламатсыздарбы? Кадам Москва дүкөнүндө аябай чоң арзандатуу башталыптыр мына. Убагында ошол 4000, 5000 саткан курткалардын баардыгы 2490дон. Мына баардык размер, расцветкалар бар, бул остатоктар эмес. Анан 44, 45 размерде бут кийимдерге 50% арзандатуу, чамданыңыздар, агаларым. Анан калган бир 38ден баштап 41, 42ге чейинкилер 20% арзандатуу болуп атыптыр. 31 акыркы күн, андыктан чамданып жетишип калыңыздар. Толук маалыматты карындашым өзү айтып берсин. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Биздин Кадам дүкөнүбүздөн сиздер үчүн дагы да болсо сонун жаңылык. 2023 жылдын акыркы акциясы десек болот. Болгону 4 күн эле болот: 28и, 29у, 30у, 31 декабрь күндөрү эки дүкөнүбүздө тең уланат. Бул акцияда сиздер биздин дүкөнүбүздөгү болгон курткаларды болгону 2490 рубльдан ала аласыздар. Баардыгын көргөзүп кетейин чекеден. Могу менин артымда турган курткалардын бүт баары барашкалар, ошондой эле мокрый кожа, могу молодежный модельдеги азыркы трендовый курткалардын бири. Булардын бир нече расцветкалары дагы бар, өзүңүздөр көрүп жаткандай, бир нече түрлөрү дагы. Суу жукпайт, суу өткөрбөйт, качествосу аябай жакшы. 4400 рубльдан сатылган, азыркы учурда 2490 рубльдан болот. Ошондой эле мондойгон The North Face курткалары жеңил, жумшак, азыркы машина менен мингенде дагы, машинада отурганда дагы эң удобный кийимдердин бири, жеңил. Ошондой эле мондой болгон мокрый кожадан дагы курткалар, булардын баалары да 4200 рубльдан болгон, азыркы акция менен болгону 2490 рубльдан болот. Бир эле бул кыска курткалар эмес, көрүп жатканыңыздардай, бир нече расцветкалары, бир нече түрлөрү бар. 40тан ашуун курткалардын түрлөрү бар. Ошон андан сырткары дагы узун курткалар дагы бар. Азыр мен силерге чекеден баарын көргөзүп кетем. Мындай болгон джинсовый костюмдар дагы, булар 3200 рубльдан болгон, азыркы учурда скидка менен болгону 1800 рубльдан болот. Ошондой эле двойкалар, көрүп жатканыңыздардай, Лакоста фирмасынын, булардын дагы бир нече расцветкалары бар: жашыл, серый, коричневый, ошондой эле черный болгон. Булардын баалары 4200 рубльдан болгон, азыркы скидка менен 2990 рубльдан болот. Мондой болгон спортивный шымдар, утепленный, кышкы сезонго ылайыктуу, жылуу, булардын баалары 2800 рубльдан болгон, азыркы учурда скидка менен булар болгону 1990 рубльдан болот. Ошондой эле этно кийимдерди сурагандар үчүн Шүгүр фирмасынын мондой болгон толстовкалары 2500 рубльдан болгон, кышкы сезонго ылайыктуу, булар дагы ичи утепленный, мондой болгон жылуу, серый жана черный болгон бир нече расцветкалары, мондой болгон түрлөрү бар. Булардын баалары болгону 1990 рубльдан болот. Обувьтарды айта кетейин. Бул жерде обувьтарды экиге бөлүп койгонбуз. Бул жактан көрсөңүздөр, могу түбүндөгү турган обувьтардын бүт баары болгону 1900 рубльдан болот. Мондой болгон кышкы сезонго ылайыктуу 3500 рубльдан болгон болсо, өзүңүздөр келип 2800 рубльдан алсаңыздар болот. Ошондой эле термокроссовкилердин бири, суу өткөрбөйт, спортивный кийимдер менен кийсеңиз жараштуу, өтө сонун турат. Булардын баалары 4500 рубльдан болгон, өзүңүз келип алып келсеңиз, 3600 рубльдан болот. Бир эле бул бут кийимдер эмес, ошондой эле мондой болгон азыркы трендовый болуп жаткан бут кийимдер дагы бар. Байлап олтурбайсыз, мындай болгон өзгөчө модельдеги, мондой болгон термокроссовкилер көпчүлүгү сураган. Булардын баалары 4400 рубльдан болгон, келсеңиздер, сөзсүз түрдө скидка болот. Бул көрсөтүлгөн, бул жердеги турган обувьтардын бүт баарына 44, 45 размерлерге 50% скидка болот. 5000 рубльдык бут кийимдерди болгону 2250 рубльга алсаңыздар болот. Мондой болгон узун курткалар дагы, мен көргөзгөн кыска курткалар эле эмес, мондой болгон узун курткалар, булардын баалары 5000, 5500 рубльдан болгон, азыркы учурда 2490 рубльдан болот. Көрсөңүздөр болот, мындай болгон узун, тизеге чейин, ошондой эле тизеден ылдый түшүп турган дагы узундукта. Андан сырткары эң трендовый болгон мындай The North Face курткалары, булардын дагы баалары 2490 рубльдан болот. Мондой болгон жеңил, бирок пуховиктен жылуу курткалар, удобныйлыгы дагы өтө сонун, өзүңүздөр келип кийип көрө алсаңыздар болот. Булардын дагы азыркы учурда баардык размерлери эки дүкөнүбүздө тең бар. Мындай болгон быйылкы жылдын трендовый курткаларынын бири, эң калың куртка. Буларды футболканын сыртынан кийип алсаңыз, вообще суук экени дагы билинбейт, калың курткалар. Ошондой эле. Мокрый кожадан, суу жугузбай турган курткалар, тизеге чейинки узундукта. Буларды дагы негизги баалары 4000, 4900, 5000 рубльдан болгон курткалар, булар азыркы учурда 2490 рубльдан болот. Ошондой эле мондойгон полуклассический курткалар дагы бар, 4400 рубльдан болгон. Булардын жакасын замочка менен чечип алып койсоңуз дагы болот. Өзүңүздөр кандай кааласаңыз, ошондой кылып кие бересиздер. Мондой болгон жеңил курткалар дагы бар, капюшонкалары менен. Көрүп жатканыңыздардай, эң удобный кийимдердин катарына кирет. Булар дагы азыркы трендовый курткалардын бири. Булардын дагы баалары 4200 рубльдан болгон, азыркы учурда 2490 рубльдан болот. Ошондой эле худилер бул жакта однотонный, көрүп жатканыңыздардай. Булардын баалары 3200 рубльдан, 2900 рубльдан болгон. Кышкы сезонго ылайыктуу, ичи мондой болгон мех, көрсөңүздөр болот. Бир нече расцветкалары бар. Негизги баалары 2900, 3200 болсо, азыркы учурда 1990 рубльдан болот. Ошондой эле бул жакта безрукавкалар дагы бар. Пуховиктен жылуу, машина минген адамдарга, мисалы, машинанын ичинен кийип олтурганда эң удобный кийимдердин бири. Буларда мондой болгон мокрый кожадан, капюшонкалары менен дагы бар, суу жугузбайт. Же болбосо мондой болгон двухсторонний безрукавкаларыбыз дагы бар. Булардын негизги баалары 3200, 2700 рубльдан болсо, скидка менен 2490 рубльдан болот. Андан сырткары мондой болгон худилер дагы бар, 2500 рубльдан болгон, азыркы учурда булардын баалары 1590 рубльдан болот. Ошондой эле зип худилер, кышкы сезонго ылайыктуу, мондой болгон утепленный, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Серый жана черный болгон эки расцветкада. Азыркы учурда баардык размерлери эки дүкөнүбүздө тең бар. Однотонный худилерди кием деген байкелер, өзүңүздөр келип алсаңыздар болот. Булардын негизги баалары 2000 рубльдан болгон, азыркы учурда 1490 рубльдан болот. Бир эле тиги худилер эмес, мондой болгон худилер дагы бар, жаңы келген, утепленный, кышкы сезонго ылайыктуу, бир нече расцветкада, бир нече түрлөрү бар. Ичи флисовыйлар дагы бар. Андан сырткары булардын бүт баары худилер уни кийимдердин катарына дагы кирет. Мырзалар үчүн дагы, айымдар үчүн дагы жарай берет. Бир нече расцветкалары булардын дагы, ошондой эле баардык размерлери азыркы учурда биздин эки дүкөнүбүздөн тең алсаңыздар болот. Булардын баалары 2500 рубльдан болгон, скидка менен 1990 рубльдан болот. Мына ушул акциябыз болгону 4 күн эле уланат: 28и, 29у, 30у, ошондой эле 31-декабрь күндөрү эки дүкөнүбүздө тең. Биздин адрестер: метро Кузьминки, улица Волгоградский проспект, 111 жана метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3. Андыктан биздин акциябыз түгөнүп калганга чейин келип алып жетишип калыңыз. Мына ушуга окшогон курткалардын баалары 1990дон экен. Булар остаток эмес. Булардын размерлери дагы бар, расцветкалары дагы бар, жетишип калыңыздар. Булардын Бауманскадагы точкасында дагы ушуга окшогон чоң арзандатуу башталды. 31-декабрь акыркы күн, жетишип калыңыздар. Аякта дагы продуктовый дүкөнү бар. Продукт кылганча келип, бул жерде дагы кылганча кийинип кетсеңиздер болот. Жолду бир катар көргөзүп коеюн анда. Түшүнбөгөн суроолор болсо, номерлорго чалып байланыша бересиздер. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Мекендештер, Кузьминкинин жетинчи выходу мына, о, көрүнүп турат го кызыл болуп. Ошо жетинчи выходдон түз эле 150 метрдей басканда оң жакта мына бул парковкалар көрүнөт. Мына бул жерлерге машиналар койсоңуздар болот. 101 тур, такси, Вайлдберриз, Яндекс Маркет. Подвалга түшкөндө эле Кадам Москва сиздерди күтүп алат. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.